Саламатсыздар ба, урматтуу телекөрүүчүлөр, УТРК Баткен телеканалы өз көрсөтүүлөрүн түз эфирде улантат. Бүгүнкү программада биз коомдун бүгүнкү орчундуу маселелеринин бири болгон жаш өспүрүмдөр арасындагы кылмыштуулукту алдын алуу боюнча кеп курабыз. Ал үчүн студиябыздын коноктору бар. Мен алгач коноктор менен тааныштырып өтөйүн. Жомарт Бөкөнбаев атындагы орто мектебинин социалдык педагогу Жумагүл Ысманова. Баткен облыстык мусулмандар казыятынын аялдар менен иштөө адиси Улкан Дүйшөева жана Баткен шаарынын тургуну бизге атыны катары катышып отурат Нургүл Мурзахматова жана Баткен шаардык ички иштер бөлүмүнүн коомдук коопсуздук кызматынын жаш жетеликтер иштери боюнча аймактык тескөөчүсү Абдыгапар Садиров. Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келиптирсиздер. Алгач мына ушул тема боюнча Абдыгапар Мырза, сизге кайрылсак, бүгүнкү күндө статистикага токтолсоңуз да, ушул Баткен шаарында мына ушул 9 ай ичинде кылмыштуулук балдар арасында катталды. Эгер катталган болсо, бул өткөн жылга салыштырмалуу азбы же көппү? Биринчиден саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, жалпы Баткен шаарынын тургундары. Бүгүнкү айтылган маселе боюнча статистикага токтолуп кетсем, Баткен шаарынын аймагында бүгүнкүгө чейин 9 ай ичинде былтыр жылга салыштырмалуу 9 кылмышка өскөн. 9 кылмышка өскөн. Бүгүнкү күндө балдар тарабынан жасалган кылмыш 14 кылмыш катталган. Аны бөлүштүрүп кетсек, бул кылмыштын бирөө эң баштык фактысы болуп катталса, 13 урулук фактысы болуп катталган. Азыркы бүгүнкү күндө биздин мектептен жаш жетектер кылган кылмышын көйгөйү фактысы болгондугу мен бул жалпы Баткен шаарынын тургундары деп айта албайм. Баткен районунун Бишкек шаарынан Лейлек районунан келген балдар шаардын аймагында катталган. Себеп бүгүнкү күндө Баткен районунун же облустун борбору болуп эсептелген Баткен шаары ушул Баткен шаарына келген балдардын саны көп болгондугунан кылмыштын кайсы жерде болсо ошол тейлеген аймакта болду деп эсептелинет. Бүгүнкү күндө Баткен шаарынын аймагында жалпы кылмышка тиешеси бар 3 эле окуучу катталган. Бул калганы Баткен шаар, Баткен район, башка райондордон. Анан Абдыгапар мырза, булар мындан сырткары дагы жанагы майда бейбаштык, башаламандык деген дагы бир кылмыштын түрлөрү барго, ал балким каттоого алынбай чыгар. Мисалы, мектептеги рекетчилик, жол болсо бир айылдагы мындай бир тополоңдор деп айтып коюшабы, ушундайлар дагы болобу, болуп жатабы? Бүгүнкү күндө Баткен шаарынын аймагында мектеп рекетчилиги деген мындай айтканда көйгөй аз. Бүгүнкү күндө Баткен шаарынын аймагында мындай көйгөй жок. Мындай кепилдик берем мындай айтканда. Себеп мектеп администрациясы менен мындай айтканда шаардык билим берүү бөлүмү менен создаштын үй бүлө жана балдарды коргоо бөлүмү жана акыйкатчы кызматкерлер менен биргеликте Баткен шаарынын аймагында жайгашкан билим берүү мекемелеринде түшүндүрүү иштерин алып барудабыз, ошон жыйынтыгы деп ойлойм да. Мындан ары дагы мисалы биз бул мектеп рекетчилиги же ушундай кылмыштарды балдар кылмыштуулукка барбастыгы үчүн бир топ алдын ала мындай айтканда пландаштырган иштерларыбыз бар. Ооба, азыр иштералар боюнча дагы сүйлөшөбүз. Сизге рахмат. Ага чейин Жумагүл эже, азыр мына статистикага токтолду. Өткөн жылга салыштырмалуу кылмыштуулук өскөн деп атат. Тилекке каршы алар мына окуучулар, өспүрүм балдар эмне үчүн сиз мисалы ушул балдар менен ата энелер менен иштешип келесиз мына көп жылдан бери эмне үчүн ушундай болуп жатат да, канча аракет кылсак дагы бул өсүп токтобой жатат, тескерисинче өсүп атат. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, студиянын катышуучулары. Ушул кылмыштуулуктун алдын алуу боюнча ички иштер бөлүмдөрү тарабынан, мектеп администрациясы, мектеп мугалимдер тарабынан, класс жетекчилери тарабынан кандай иш аракеттерди алып барбайлык, бирок күч алып атканы эң эле негизгиси мен ойлойм, ушул баягы коомчулук жапа тармак киришпегендиги деп дагы ой кетет. Анткени
үй-бүлө тәрбия үй-бүлө башаты тәрбия деп айтылат да. Негизи бардык тәрбия талим негизинен эле ушу эненин мойнуна бүткөндөн баштап тәрбияланып ушу 7 жашка толгондо мектепке берилип аткандыктан ушул мен ойлойм ушул тамыры үй-бүлөдө тарбияланып атат да. Ошондуктан мен ойлойм биздин ушул мектепте жалаңган ата-энелер дагы эле күнөөлөгүм келбейт. Анткени коомчулуктан дагы бала тарбиялат, мектептен тарбиялат, үй-бүлөдөн тарбиялат, досторунан тарбиялат. Ошондуктан ушул коомчулук бардыгы жапа тармакка киришсек, кылмыштуулукту жеңебиз деген ойдомун. Анан Жумагүл эже, мисалы сиз балдар менен иштешип келесиз, анан алардын мындай бир психологиясын жакшы билесиз, аларды жакындан мугалимдер жакшы билет деп айтат го. Балким мисалы ошол балдардын бир кылмыштуулукка барышында бир ата-эне мээрими, коомчулуктун мээрими, бир ага болгон бир мээримдин жетишсиздигинен дагы барат деген учурлар болот да. Сиз мисалы ушул нерсени байкайсызбы? Жүрүм туруму өзгөчөлөнгөн, бир тартиби начар балдардын мындай үй-бүлөлүк абалдарына кызып көргөнүңүздөрдө чын эле ушундай болобу? Канчалык деңгээлде ушул чындыгы бар да? Биздин мектепте Баткент шаарындагы Жумарт Бөкөнбаев атындагы орто мектебинде бизде ушундай бир өтө орчундуу тартип бузган окуучулар жок. Бирок ошого карабастан биз мектеп жаамааты, жалпы коллектив, педагогикалык жаамаат ушул окуучулардын тарбиясына өтө көңүл бурабыз. Биздин директорубуз Гүлжамал Акбаровна постоянно дайыма ушул чогулуш болобу же өз ара аңгемелешүү болобу дайыма айтып келет, что окуучулардын бул жашоодо илимпоз болуп кетпесе дагы жок эле дегенде адам болсун деген сөзү дайыма кулагыбызга жаңырып турат. Анткени биз педагогтор окуучуларды ушул Чыңгыз Айтматовдун ушул сөзү бар, адамга күн сайын адам болуу өтө кыйын деген сөздү дагы да кошо басап белгилеп кетким келет. Анткени азыркы заманда ушу өспүрүмдөрдүн арасында эле эмес, мына чоң адамдардын арасында дагы ар кандай терс көрүнүштөр жүрүп жатат. Бул терс көрүнүштөрдүн мисалы үчүн эң эле болу келип эле ушул мугалимдерди же болбосо ички иштер бөлүмүнө же болсо ата-энени эле күнөөлөш шарт эмес. Анткени адамдын өзүндүн дагы болот деп ойлойм. Анткени мисалы бир нерсе кыларда мурда ошол мен кайсы жака кетип атам деген ой пикирди баардык чоң адам болобу, жаш адам болобу өзүнүн алдында ойлош керек. Мисалы кайсы ишке барбайм. Мисалы ушул чоң адамдардын арасында дагы мисалы үчүн кечээ жакында эле болгон аялдын мурдун кулагын кесип салган дагы бул дагы кылмыштуулукка кирип кетип жатпайбы? Ак элеси толо, өзү үй бүлө күткөн, балалуу чакалуу кишинин колунан келип чыгат. Тарбия алып бүткөн, ооба, тарбия алып бүткөн дегендей. Демек ушул адам баласы өзү ким болгусу келсе ошол боло берет экен да. Ошондуктан мен ойлойм ушул теле көрүүчүлөр дагы бардык адамдар мисалы үчүн жанымда Казияттан дагы өкүл отурат, баардыгыбыз эле мусулманбыз, баардыгыбыз кудайдан коркушубуз керек да. Биз ар бирибиз адал адам болсок, демек баардыгыбыз ушул кудай алдында ак болсок, жумала журттун алдында ак болсок, демек биз коомубуз дагы таза болот. Баягы Искак Разаков айткандай, сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот дегендей, баардыгыбыз акыл калчап иш кылсак баардыгы жакшы болот. Рахмат. Анан Нургүл эже, сизге туруп бергим келип турат. Ата-эне катары азыр коомчулукта мисалы эгерде окуучулар, мисалы өспүрүмдөр бир туура эмес ишке барса же бир кылмыштуулук жасаса, коомчулукта ушундай бир талаш, тартыш башталып кетет. Бул да мугалим күнөө деп жарым тарап айтса, айрымдар болсо ата-эне күнөөлүү, анткени ата-эне үйдөн тарбияны бериш керек, а мектепте мугалим билим гана бериш керек деген бир талаш тартыштар болот да. А чын эле ата-энелер эмне үйдө тарбия бербей жатабы? Негизи кандай кылыш керек мындай учурда? Азыркы учурларда моюнга алыш керек, биринчиден ата-энелер акыркы көпчүлүгү эле бул материалдык жака мындай басым жасап калган учурда балдарынын илимине эмес материалдык багытта көбүрөөк көңүл бөлүп окуулары, балдардын окуулары бир топ эле мындай аксап тарбиясы тарбиясы аксап жатат да. Анан себеби коом өнүгүп атат, барган сайын улам улам жаңы нерселер болуп атат, ошолорго азгырылып элдин баары эле
Энди жаңаланайын, эки жамды оңдоноюн деген дагы ойлор бар. Балдар сыртта эле көңүлдү сыртында калып калат да. Ана Кыбыр Мадеминов агайыбыздын ошол ата-энелер мектеби деген окуу болуп жатат азыр бардык эле мектептерде уюштурулган. Ушул сабакка катышканымда мен бир сөздөн өтө таасирлендим да. Энеси жиндинин алтоосу жинди, атасын жиндинин бирөө жинди деген сөз бар экен да. Мен алгач биринчи жолу ушул жерде уктум да. Ошонун мааниси өтө мындай терең экен. Тарбияда эненин ролу чоң экен. Эне главный балага тарбия берүүдө эненин милдети өтө зор экен да, чоң экен. Ошондуктан кыргыз элинде эне ички тон, ата сырткы тон деп бекеринен айтылган эмес экен да көрсө. Анан энелер үйдө отуруп балдарыбызды жакшы тарбия берип тарбиялаш бул эненин моюнунда экен да. Аталарга жүктөшүбүз керек. Алар сыртта иштешет, акча таап, үй бүлөнү багат да. Ошондуктан мектеп учурунда деле балдарга барганда мугалимге жүктөп койбош керек. Окуучулардын тарбиясын мектептен билим алып келип жатат. Ошол жетишет деген бул өтө чоң жаңылыштык болот да. Себеби бала мен мугалим менен атене биргеликте иштегенде бала бир мындай канатын каккан куш сыяктуу уча алат экен да. Энелер оң канат болсо, мугалимдер сол канат болуп, эки канат бириккенде бала жакшы ийгиликтерге жетишип, жакшы эмелерге багыт алып, ийгиликтер жарата алат экен. Рахмат чоң. Азыр дагы тарбия боюнча дагы сүйлөшөбүз. Ага чейин Улухан эже, сиз мына ушул казыятта өзгөчө аялдар менен, азыр энелер менен көбүрөөк иштешесиздер. Анан ошо алар менен иштешүүдө мына ушул бала тарбиясы маселеси дагы көтөрүлөбү? Эмне маселелер көтөрүлөт? Чоң рахмат. Айтып коет го, элибизде бир жакшы сөз бар да. Өчөрүбүз дагы тарбиядан, өсөрүбүз дагы тарбиядан депчи. Бул жерде балдардын, өспүрүм курактагы балдардын, деги эле адамдын тарбиясы чоң маанилүү роль ойнойт. Биз аялдар арасында облус боюнча эле Элек Кадам жай сүлүктүү Разаков шаарындагы Баткен району шаарлары менен баардык устазалар менен жалпы эле айымдарга ошол тиешелүү адеп акылак кулк мүнөзүн оңдоо үчүн аларга тарбиянын башаты эң маанилүү экендигин тастыктаган атайын бир сонун видеороликтерди коюп жана өзү ушундай бир иш чараларды өткөрүп келебиз буга чейин. Жана ушул кылмыштуулуктун алдын алуу боюнча дагы биздин устаздарыбыз жер жерлерде тийиштүү адистер менен биргеликте атайын жыйындарды өткөрүп мектеп курагындагы балдарга дагы тийиштүү маалыматтарды берип келатышат. Эми тарбия деген жерде мен тарбия атадан башталат, энеден уланат дейт да. Мисалы биз мектепке бир баланы жөнөттүк, ал бала жакшы окуп бүттү, ийгиликтүү бүттү, жакшы. Мурда билесиздер, мурда балдар мектепти жакшы аяктап бүткөндө же болбосо мектепте окуган кезде мугалимди көргөндө кадимкидей мугалимдерге сый болмок да. Арт жактан келатканда эле мындай калтырап титиреп саламатсызбы деп алардын өзүнүн сүрүү бар эле, алардын урматы бар эле. Азыр болсо мугалимдер келет ага жолдон ачып жол бошотуу деген нерсе жок, салам берүү деген нерсе жок. Бизде кадимкидей азайып баратат. Бизде кадимкидей мектеп курагында алдыңардан бир чоңураак улуураак бирөө өтсө колунда оорураак жүк болсо көтөрүшбөт күлө. Бир жерде кезекте турсаңар кезек бергиле депчи. Ушундай бир сонун тарбия болгон. Азыр деле болот, бирок азыр биздин ушу балдарыбызды мындай аңтар теңтер кылып аткан нерсе бул телефон деген нерсе чыкты да. Анан көп учурда бул балдардын тарбиясынын тайкылыгына ата энелердин миграцияга кеткени дагы салым кошуп атат. Себеби дегенде ар бир бала өзүнүн энесинин, өзүнүн атасынын койнунда эркин ушундай бир мээримге тоюп чоңойбосо ал ар кандай кылмыштуулукка барып коюшу мүмкүн. Мисалы бир жакшы окуган окуучу сурасаң айтат, сурабасаң унчукпай олтура берет да. Бул эмне деген деп психологдор текшерип көрсө, сен кайсы гүлдү жакшы көрөсүң, гүлдүн сүрөтүн тартчу дегенде ал кактусту тарткан экен. Кактусту кучактагым келеби десе, кучактагым келет, бирок ал мен кармайын десе мага тикенектери сайып турат да деген экен. Анда психологтор айтып атат, сиздин кызыңыз эмне үчүн кактусту тартты? Ата эне аны менен жакын мамиледе эмес дейт да. Аны менен сүйлөшпөйт, ал анын ою менен эсептешпейт, анын оюн билбейт. Ошон үчүн бир жерге барганда өзүнүн оюн эркин айта албайт. Качан гана сурасаң айтат, сурабасаң энчи түнт. Ушул түнттүктөн улам, бир нерсеге катуу тарынгандан улам, кекчилдиктен улам, көрө албастыктан улам, ушул бардык баягы жаман адаттар, терс адаттар калыптанып, анан акыры барып кылмыштуулукка алып барат да. Азыр мектеп курагындагы жаш өспүрүмдөрдүн чылым чеккендерин көрбөйбүз, көрөбүз. Алардын рекетчилик менен биздин азыркы биз жашаган коомдо угуп, мына интернеттен деле көрүп атабыз э, ар кандай жаман ушундай бир үрөй учурган окуялар болуп атат. Анын бардыгы келип уядан эмне көрсө учканда ошону алат. Үй бүлөдө тарбиядан башталат экен да. Мисалы
Атыне өзүн ичип келип туруп анан балам ичпе десе сөз эч качан аныкындай таасирдүү болбойт да. Ошосуңар эле ата дагы, эне дагы өзүнүн апалык, энелик милдетин аткармайынча балдар бизде толук кандуу акыл, эмгек, маданияты тарабынан дагы жетилген инсан болуп чоңойбойт да. Мисалы биз бир тараптуу эле билим, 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 тарбия, тарбия, тарбия эмес, ар тараптуу калыптаныш керек. Адамда эрктүүлүк деген эмне? Эрктүүлүк деген бул калыптана турган нерсе экен да, бул берилбейт экен, калыптанат экен. Адам балдардын эрктүүлүгүн биз тарбиялаш үчүн аларды кошумча ошол билимден сырткары, мектептен сырткары спорт менен машыктырсын, кошумча курстар менен машыктырсын, ийримдерге барсын. Ошондо бала бош убакыт калганда эле бир кылмыштуулук жасалып кетиши мүмкүн да. Кайсы бир нерселер менен алаксып, өзүнүн жөндөмүнө, талантына жараша шыктуулук менен аракеттене турган болсо, ал балада 100% бир жакшы эмгек жаралат деп айткым келет. Кылмыштуулуктан алыс болот деген ой. Рахмат жоо, анда Абдыгапар мырза, суроо бергим келип турат да. Азыр бул жакта биз мындай адистердин пикирлерин уксак, кылмыштуулукка көбүнчө ушул үй бүлөдөгү тарбиядан, үй бүлөдөгү мамиледен улам деп жатышат. Сиздерде мисалы статистикага катталганда ошол ар бир бала менен бир изилдөө жүргүзүлүп, анализделинеби? Чын эле ошол кылмыштуулукка барган балдар чын эле ушундай үй бүлөсү бир толук кандуу эмес, же балким тарбия жакшы албаган балдарбы, же жакшы эле үй бүлөнүн балдары дагы барабы бул кылмыштуулукка да? Мына анализиңиздерде. Туура айтасыз, бул боюнча биз ар бир катталган кылмыш боюнча, аныкталган кылмыш балдары боюнча ар бир бала менен биз аңгемелешүү жүргүзөбүз. Эмне себептен жасады, кайсыл убакта кылмыш, кайсыл убакта болуп атат, ошол кылмышка эмне себеп түрткү болду деген. Бул эже өзү айткандай, балдардын азыркы учурда балдардын тарбиясын мындай айтканда аксап атат. Бул ата энеси миграцияга кеткендер, балдар чоң ата, чоң энеси, тай атасынын же тай энесинин колунда калган же бир тууган эжесинин колунда калып кеткен балдар ушул кылмышка мындай айтканда барып калып атат. Көбүнчө бул кылмышка барган себеби бул материалдык жактан балдардын мындай айтканда камсыз болбой калгандыгы да. Эмне себептен сага акча бербейт абы деген суроо келип чыгат да бул жерде. Кээ бирлери иштеп акча тапса, мисалы коомчулукка жарыя болбой иштеп акча тапкан болсо, кээ бирлер ошол кылмыш кылып мындай айтканда жеңил акча табуу чоң адамдар тарабынан мисалы тартылып кетип атат да. Мындай аракет жасаса, бир жолу жасаса, мисалкы өзү бир жолу сынат да, бир кылмыш жасап көргөндөн кийин уже кийинкисинде кайра адат болуп калат. Кээ бир ушул биздин шаардын аймагында жасаган кылмыштар бир эле учурда 4-5-6 кылмыш жасаган балдар фактысы катталган да. Муну эч ким билбейт. Мисалы кылмышын аныкталгандан кийин ошол кылган кылмышын ошол бала өз мойнуна алып атат да. Анан дагы бир нерсени баса белгилейин, бул кээ бир үй бүлөт ата энеси толук ушул жерде чогуу жашаган, бирок баланын чөйрөсү башка болуп калып атат да. Мектепке барганда анын достору кайсы кандай адамдар болсо ошол бала тез арбалып кетет экен да, мындай айтканда тартылып кетет экен. Кээде ата эне баласын көзөмөлдөп атат. Түнкү кылмыш түнкү учурда болуп атат, кээ бири күндүз учур болуп атат. Мектепке барганда каяка бардың, кандай келдиң, кеч саат 8:00 чыгып кетип атса сен каяка барып атасың деген көзөмөл болгондугунун себебинен кээ бир ата энелерге ошол кылмыш учурунда аныкталгандан кийин чалсак, менин балам үйдө жатат эле деген сөздөрдү айтат эле да. Мындай айтканда сразу ата эне өзүн актанып баштайт. Мен кантип эле менин балам айыпты коюп атасыңар, менин балам үйдө жатат эле го деп. Бирок фактически баласы кармалып, мындай айтканда кылмыш учурунда кармалып калган бал мындай айтканда өкүнүчтүү учурлар болот да. Кээде өкүнөсүңчү, мындай баланы көрүп ошол баланы жаман жамандай берсең, бирок бала ошол кылмышка барып кетет. Эми бир коомчулукта бир көйгөй бар эми негизи, бир жаманды жаман деп түртпөй, бирок ошол кылган кылмыш жасаган балдарды кайра кылмышка барбастык үчүн биз бир топ иш чараларды жүргүзүп атабыз да. Мектепке барып ошол балдарды мындай айтканда коомчулукка жакшы адам катары көрсөтүп, жакшылыкка сен жакшы адам болосуң деп биз создаштан мектептин соцпедагогдору менен билим берүү мекеменин өзүнүн шарт билим берүү бөлүмүнүн өзүнүн адистери бар, анан создашта менен биргеликте ушинтип ишмерлик жүргүзүп келип атабыз. Бирок мунун жыйынтыгы бар, бирок ошол ишмерлик жүргүзгөндөн кийин кээ бир балдар оңолуп окууга кайтканын айтканда чөйрө учурлар болуп атат. Аракеттин натыйжасы бар.
Рахмат, чындап биздин азыр багы кылмыштуулукка себебин дагы аныктап алдык мына биргеликте. Эми мунун чечүү жолдорун талкуулагам келип турат да. Биз дагы кандай кылсак болот да? Эмне сунушуңуздар бар? Эмне балким мугалим катары, балким жеке жаран катары кандай сунушуңуз бар? Мисалы Жумагүл эжеге эмне кылсак болот? Биз ошол ата-эненин мисалы өзгөчө эме миграцияда жүрөт ата-энелер. Бул эме айла жок, айрымдарынын турмуш шарты ошондой да. Эгер ата-энеси ал жакта болсо, анын баласын биз кылмыштуулуктан алдын алып калыш эмне кылышыбыз керек? Анда ким иштеш керек? Ким көңүл буруш керек? Негизи мен оюмча ушул ата-энелердин милдеттерин мыйзам чегинде кандайдыр бир жоопкерчилигине күчөтүш керек болуп атат да. Анткени эгерде мисалы кайсы бир учурларда кечки мезгилде, түнкү мезгилде бала кармалып калса, жашы жете электер инспекциясынын тарабынан сөзсүз түрдө эле биринчи кезекте мугалим кече алат да. Ата-энеге чалбайт алар, сразу мугалим кече алат. Демек мугалим ушу түнү жүрсө дагы жооп берип калтат да. Ошого мен ойлойм, ушул ата-энелердин жоопкерчилигин мисалы үчүн жогорураак койсо, милдеттерин мыйзам чегинде жооп бере турган кылып койсо, анда бир аз болсо дагы ата-энелерде баягы жоопкерчилик ойгоно деген ой. Андан кийин ушул мугалимдердин элдердин арасындагы аброюнун түшүп барайтканы кудай буюрса түшпөйт деп ойлойм. Мындайча айтканда уважение жок болуп атканын негизи эле себеби ким баланын тарбиясыдан эле үйдөн, анан ошол үйдө, үй бүлөдө ата-энеси мугалимди сыйлабаган ата-эненин баласы мугалимди сыйлабайт. Ошондуктан мен ойлойм, бизде мектеп мугалимдери, бизде азыр билим берүү министрлиги тарабынан биздин мыйзамдар бардык ОТИДО өзгөрүлүп, мыйзамдар өзгөрүлүп эме кылды, өз милдеттерибизди жалпы эле ушул мыйзамдар реформаланды. Ошол реформанын негизинде бизде мектепте бир канча толгон токой иш чараларыбыз турат. Мисалы үчүн азыркы мезгилде кылмыштуулуктун алдын алуу боюнча, зордук зомбулуктун алдын алуу боюнча бизге атайын мектепте ишеним поштасы уюштурулган, ишеним телефондору уюштурулган. Биздин окуучулар, мисалы үчүн Жомарт Бөкөнбаев атындагы орто мектебинин окуучулары ачык айкын директорго кире алат. Ачык айкын завучтардын алдына бара алышат. Мугалимдерге кемчиликтерин, мугалимдердин кемчиликтери кетсе, эгерде кетип калса, ачык айкын айта алат. Демек бул дегенибиз биздин окуучулардын арасындагы болгон мугалимге окуучулардын ортосундагы мамиле карым катнаш жакшы. Бирок арасында болушу мүмкүн бардык эле тилеги тегиз топ келген адам жок. Болушу мүмкүн кандайдыр бир ситуациялар болушу мүмкүн, бирок биздин мектепте ар тараптан ошол иш чаралар түзүлгөн. Мисалы үчүн беш тараптуу келишим бар бизде. Ошо беш тараптуу келишимдин негизинде бул ички иштер министрлиги, жашы жете электер менен иштөө инспекциялары менен биргеликте, ошондой эле жаштар союзу менен биргеликте, ден соолугу борборлору менен биргеликте биздин беш тараптуу келишимдерибиз бар. Мунда профилактикалык кеңештер бар, отурумдар болуп турат, кыздар совети, кыздар кеңеши бар, жигиттер кеңеши бар, балдар кеңеши, ошондой эле жалпы эле ушул балдардын ушул парламент мүчөлөрү бар, өзүн өзү башка боюнча бизде толгон токой иш чаралар бар. Ошону биздин мектепте ушул жашы жете электер инспекциясында учетто турган балдарыбыз жок. Жумагүл эжеге ушул жерде суроо бергим келип атат да, сиз жана сөзүңүздүн башыңызда айттыңыз, биздин мектепте тартиби бузулган же болбосо кылмыштуулукка барган балдар жок деп. Бардыгы тартиптүү сонун балдар экен. Болсун болсун, аябай сүйүнүп атабыз. Эми сиздер ушул сыр эмнеде да? Мисалы башка балким мектептерге сиздер кеңеш берет чыгарсыздар, кандай жол менен ушундай балдарды сиздер кылмыштуулуктан алыстатып жатасыздар да? Буга эмне кылыш керек экен? Мисалы биздин мектеп директору Гүлжамал Акбарова өзү баш болуп бизде ушул кыздар советин өткөргөндө, балдар кеңешине, кыздар кеңешин өткөзгөндө өзү катышып, өзү иш алып барат. Эгерде окуучуларга айтат, силер эгерде кандайдыр бир көйгөйүңөр
болсо мен дайым эшигим ачык дейт. Мугалимдерге болобу, окуучуларга болобу, тех персоналдарга болобу, биздин директорубуздун дайыма эшиги ачык. Кандай көйгөй болбосун, же кубаныч болсо дагы, же көйгөйүң болсо дагы киргенге дайым эшиги ачык, укканга дайым даяр. Ошону менен биргеликте эле бизде ушу класс жетекчилерге дагы талап коюлган. Мектеп администрациясыга, мисалы үчүн мектеп организаторуна, учебный завучка, окуу бөлүм башчыларына бизге дагы ошол сабакты өтүү жолдору бизге өтө талап күчтүү. Мисалы үчүн жакында 25-чи жылы PISA программасы боюнча билим берүү тармагында жалпы текшерилет. Эртең ноябрдын аягында, декабрдын башында билим берүү министрликтен биздин мектеп текшерилет. Кыскасын айтканда, биздин мектепте эми өтө мектепте баягында Баткен шаарында эң алдыңкы мектептер, эми өзүм мектебимди өзүм мактайм дейм. Рахмат. Болсун эжеке, чын эле бул үлгүлүгүңүздөр башка мектептерге да жуксун. Чын эле ошондой го деп койсом. Ооба, азыраак сурайбыз деп. Улкан эже, конкреттүү сунуш да, мисалы ушул биз мисалы буга чейин деле айтып келет, ооба, ушул биргеликте иштеш керек, ата-эне менен мугалим иштеш керек, инспекторлор иштеш керек деп иштешип келе жатат экен, иш-чараларын да өткөрүп келе жатат экен. Балким сиздин жеке өзүңүздүн дагы бир сунуштарыңыз бар, дагы эмне кылсак болот, дагы эмне жетишпей жатат? Чоң рахмат. Мен ушул кайра эле дагы үй бүлөгө кайткым келет да, бардык нерсе үй бүлөдөн башталат эмеспи? Бакыт, эгерде үй бүлөдө бакыт жок болсо, аны эч жерден таба албайсың дейт да. Үй бүлөдө бактылуу боло албаган бала анда ал сыртта дагы бактылуу боло албайт. Кандай болбосун ар кандай адаттарга тез эле кирип кетиши мүмкүн. Бизде көп учурда ата-энелер баягы балдарды камкордук көрсөтүү менен тарбияны аралаштырып алганда, жашынакай кийинтип кымбат баалуу, кийинтип кымбат баалуу телефонду колуна карматып койсо эле, мен муну карап атам, мен муну багып атам дейт. Жок, ал сиздин бакканыңыз башка, ага тарбия бергениңиз башка. Сиз эштен келгенде сиздин колуңузга суу куюп, сиздин астыңызга жумшак жаканды салып аткан бала башка, а сиз келгенде сиз кереңдей кулагында наушник менен каалагандай ырын-ырда бийимбийлеп жүрөбү? Сырттан бирөө келгенде кандай ошолордун бардыгы да. Бул жерде ошол балага көбүрөөк мээрим төгөлү, жакшы көрөлү деп пайгамбарыбыздын да хадиси бар. Силер балдарыңарды көп өпкүлө, канчалык өпкөн сайын бейиште даражаңар ушунчалык жогорулайт дейт да. Биз азыр ар бир куракта биринчи класстагы бала менен экинчи класста баланы салыштырып көрүш керек. Ал биринчи класста эмнеге жетишти, экинчи класста эмнеге жетишти, үчүнчү класста эмнеге өзгөрүүлөр болду, төртүнчү класста? Ар бир куракта балада өзгөрүүлөр болуп турат. Ошону ата эне билиш керек. Бунун кыялы эмне, жашоосу эмне, сезими эмне, алдыда максаттары бар. Сүйлөшүш керек да. Биз көп сүйлөшпөй калдык. Азыр үйдө отуруп, ичкин комнатада отуруп, сырткы бөлмөдөгүлөргө чай даяр болду, чыкпа деп коет да. Мурдагыдай чогуу отуруп тамактанып, чогуу отуруп семичке чаккан учурлар аз болуп калды. Мындай сүйлөшүүлөр аз, мамилелер аз, сүйүүлөр, мээрим аз болуп атат. Ошон үчүн балдар мээримге тойбогондон улам дагы биринчи кичинекей бала болсун, азыр курагын чектебей туралы кошунасынын жумурткасын урдап көрөт, эч ким чукпаса тоогун урдап көрөт, ошентип отуруп чоң кылмыштарга бет алат. Анан досторун бир тартып көрбөйсүңбү дейт, ошентип анан көбөйүп кетет да. Ошон үчүн балдарды мынчанчы куракта дебейбиз, ар бир куракта ошо баланы бала бойдон аруу, пакиза, таза кылып сактап калуу бул ата энеден. А мен айтат элем, ошол балдар менен ата эненин ортосунда көпүрөдөй бир чоң тыгыз байланыш болуш керек. Ал үйдөн сүйүүгө, үйдөн тарбияга машыкканып чоңойгон бала, ал эч качан мектепте дагы, университетте дагы, коомдо дагы ата энесин уят кылбайт деп айткым келет. Рахмат. Ушул эле суроого, бул балдар биздин күзгү коомдогу күзгүбүз экен да. Эгер биз кандай болсок, коомго балдар бизди көрсөтүп коет экен да. Ошондуктан үй бүлөдө биринчи эне бактылуу болуш керек экен. Бала тарбиялуу, адеп ахлактуу болуп чоңойш үчүн эне бактылуу сезип, өзүнө бактылуу алып жүрүп, бактылуу болсо ошондо балдар анан бактылуу болот экен да. Ошондуктан аялдарга көбүнчө бизде азырынча эме бар да, мындай тыюулар көп, кысымчылыктар, зордук зомбулуктар болуп жатат. Ошону көргөн балдар уже тарбиясы, психикасы мындай жабыр тартып, балдардын тарбиясына бир топ эле таасирин тийгизет, таасирин терс таасирин тийгизип жатат да. Ошондуктан үйдө эне бактылуу болуш керек, эне бактылуу болуш керек. Экинчиден эне билимдүү болуш керек, өзүнүн күн сайын өнүктүрүп туруш керек. Жаңы чыккан илимдер менен жаңы курстарга катышып, бала тарбиялоо боюнча дагы көптөгөн, азыр кайсы бир мүмкүнчүлүккө жетем десең, мүмкүнчүлүк бар да. Ар бир эле эшиктин ийгилигиндей эле колубузда ачылып турат да. Телефондон эле кирип кетсек болот. Ошондуктан энелер өзүбүздү өнүктүрөлү биринчиден, экинчиден аталар колдосун, жардам берсин. Сөзсүз түрдө эркектер, ата энелер ынтымакта болсо, бала ошонун көрүп эле тарбия алып кетет да, менимче.
Çok rahmat. Anda Abdıghapar Mirza, keliniz jeyin toktoochu sözü sizge bereyli. Sizin dagı balkem ushul sunuştarıñız bar. Sizlerge balkem jardam kerek mugalimderden, ata-enelerden balkem koomchuluktan ушуну алдын алыш үчүн. Эми бул баланын тарбиясы же бала кылмыш жасай турган болсо, жалпы эле биринчи биз айтканда ким күнөөлүү, ким күнөөлүү эмес, ошону сразу иликте баштайбыз да. Ооба. Бул негизи бул туура эмес. Бул жалпы эле коомчулуктун эмеси. Коомчулуктун көйгөйү, коомчулуктун маселеси. Бул ата-эне азырындай карасам биринчи мугалим бала кылмыш жасай турган болсо, милиция күнөөлүү, мугалим күнөөлүү же ата-энеси күнөөлүү, бул жалпы эле коомчулук күнөөлүү. Бул коомдо бала мисалы кечинде үйдө боло турган болсо дагы, мисалы күндүз көчөдө жүрөт. Көчөдө жүргөндө коомчулук кайдыгер мамиле жасаганын себебинен бүгүнкү күндө балдардын ошол кылмыштуулукка барып калуусу же кандайдыр бир эмелерге балдардын зор зомбулукка, көчөдө зор зомбулукка кабылып калышыга кайдыгер мамиле жасаганын себебинен келип чыгып атат да бул. Senin ата-энең деп туруп, кээ бир балдарды мисалы кээде көрөсүң, сенин атаң мындай болгон, же мындай атасынын жакшы сапаттарын айтып, сен да бир ийгиликке чече турган адамсың деп багып берсе, балким ошол бала стимул болот деген. Эгерде мындай айтканда бир жакшы сөздөрдү айтып, коомчулукта мектеп билим берүү мекемелеринде эле эмес, жалпы эле балдар бакчасынан башташ керек деген ой. Ошол балдар бакчасынан баланын кайсы нерсеге кызыгуусу бар, мындай эле таштап коюу азыр көйгөй болду да бизде. Балдарга телефон берип, ошол бала эмне менен алектенип атат, кайсы нерсе менен көрүп атат, балким ошол көргөн соц тармактардан кылмыш кылган адам анын айтканда авторитет болгон болсо, значит мен авторитет болушум керек, кумир түтүп ошолорду кээ бир балдар менен сүйлөшүп калсам, мен кылмышкер болгум келет дегендейчи. Ошондой эме кумир тутам. Ошол көйгөйдөн арылуу үчүн биз жалпы эле коомчулукка суранабыз, жалпы эле милицияга же эмеге шылтап койбостон ошол коомчулук жапа тармак киришсек ошол көйгөйдөн чыгат деген ойдобуз. Мисалы ушул көчөдө жолдо баратып бир ошондой бир тартипсиздикти көрүп калса, көчөдөн байкап калсын, айтып калсын, кеңешин берсин, насаатын берсин, балким сиз айткандай. Рахмат чоң. Анда Улкан эже, сизде кошумча сөзүңүз бар болот, андан кийин жыйынтыктайлы. Ооба, жыйынтыктап коелу. Негизи баягы азыр бул байкен айтканына кошулам да, себеби дегенде коомчулуктагы сөз түрдө таасир берет, баягы айтып отко, баланын өзгөрүүсүнө бул чөйрө дагы себепкер болот депчи. Чөйрөдө мисалы сиз бир муздаткычка сууну коюп койсоңуз, ал муздаткыч дагы сууну муздатып тоңутайбы же тоңутпаймы деп сурбай туруп эле тоңутуп коет да. Ошол сыңары сиз өзүңүздүн балаңызды ушундай аспекттеп чоңойтконуңуз менен ал коомчулукка чыкканда жаман адаттарды көрүп жүрүп көзү каныгып бир күн ал деле ошол жолго барып коюшу мүмкүн. Ошон үчүн чөйрө дагы маанилүү. Андай жерде биз балдарды эксперимент менен көбүрөөк мындай машыктырышыбыз керек экен да. Мисалы бир тазаланбаган күрүчтү алып келип балаңызга тазалатып, күрмөгүн бул жака, ташын бул жака, күрүчүн бул жака деп тазалатсаңыз, тазалагандан кийин өзүнө суроо бериңиз. Сен эмне кылдың? Тазаладың. Демек сен дагы жашоодо сен мыналардан алыс болушуң керек, мындай болуп негизгилерин бөлүп алышың керек деп, айырмалай алышың керек депчи. Ошол ошондо гана биз бала тарбиялаган болобуз, бале эмес, бала тарбиялаган болобуз. Сонун рахмат сиздерге, мен аябай ыраазычылык билдиргим келип турат. Анткени бүгүнкү коомдун бир орчундуу маселеси боюнча атайын убактыңыздарды бөлүп, өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди айтып, бир кеңешиңиздерди, пикирлериңиздерди айтып өттүңүздөр. Демек мен ушул сиздердин сөзүңүздөрдүн жыйынтыгынан мындай ойго келип атам. Демек биз бала менен ачык болушубуз керек экен. Баланын көйгөйүнү, баланын кубанычын баарын билип, аны менен ачык сүйлөшүп, дайыма аны көңүл буруп, жана ошондой эле алгач аларга биз өзүбүз үлгү болуп, өзүбүздү тарбиялоого кармап, андан кийин тарбиялайбыз деген пикириңиздерди уктум. Абдан жакшы, сиздерге рахмат чоң. Улайым эле ушул балдарыбыз кылмыштуулуктан алыс болуп, өлкөбүздө тынчтык боло берсин. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушун менен биз программабызды жыйынтыктайбыз. Эсиңиздерге сала кетели, бүгүнкү көрсөтүүдө коомчулуктун орчундуу маселеси болгон жаш өспүрүмдөр, балдар арасындагы кылмыштуулукту алдын алуу боюнча кеп кылдык. Ал үчүн биздин студиябызга келген коноктор өздөрүнүн сунуш пикирлерин айтты. Мен ойлоймун, сиз дагы мына ушул балдар арасындагы кылмыштуулукту алдын алууда өзүңүздүн салымыңызды кошосуз деген ойдомун. Сиздер менен коштошомун. Аман туруңуздар.